Мелисбек Жунусов өзү карапайым үй бүлөдө өскөндүктөн, эле жашоосунун түйшүгүн жакшы түшүнөт. Ошондуктан программасына Нарын округундагы ар бир айылдын көйгөйүн калтырбай кошуп, ал маселелерди чечүү жолдорун дагы иштеп чыгууда. Албетте, көпчүлүк айылдарда таза суу маселеси, айыл чарба, айыл аралык жолдор, энергетикадагы көйгөйлөр түйшүк жаратып келет. Жунусов Мелисбек айткан сөзүнө бекем, ишине так адам. Кудай буйруп, Жогорку Кеңешке эл өкүлү болуп барып калса, ар бир айылдын көйгөйүн көтөрүп чыгып, чечүүгө мүмкүнчүлүктөр жаралат. Урматтуу теңир тоолук бир туугандар, мен Жунусов Мелисбек, Жогорку Кеңешке Нарын округунан бир мандаттуу шайлоодо талапкермин. Жаңыланууга мезгил келди. Биз көп жылдар чечилбей келген маселелерди чечүүгө чын дилим менен, ак ниетим менен элиме кызмат кылууга шайлоого талапкер катары аттанып баратам. Урматтуу теңир тоолук туугандар, 28-ноябрь күнү шайлоого келип, 5-номер, Жунусов Мелисбек деп добуш берип коюңуздарды суранам. Сиздердин мага берген добушуңуздар мен үчүн аманат. Жарышка түшүп жаткан айылдын азамат уулуна 81 жаштагы Советтер Союзунун эмгек баатыры Мамбетакунов Орозакун ата батасын берди. Кантсе дагы каарылардын батасын алуу эр жигиттин милдети эмеспи? Расул уулу Мелисти көп жылдан бери таанып жүрөм. Бул бала депутаттык ишке киришип аткан экен. Ошол ак жол болсун ошол балага. Өмүрүнө береке болсун, ырыс кесиги да берекелүү болсун. Келечекте ушул ак жол ачылып, эл үчүн иштеген ыймандуу балдардан болсун, өмүрүнө береке болсун. Оомийин.